Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуу үйрөнүүнү улантабыз. Анда эмесе колуңарга калем сабыңарды алып, ручкаңарды ачып, сабактын темасын жазып алууга даярдансаңар. Сабактын темасы химиялык элементтердин мезгилдик таблицасы жөнүндө түшүнүк. Бул сабактын жүрүшүндө силер химиялык элементтердин химиялык белгисин окуп үйрөнөсүңөр. Ошондой эле химиялык элементтердин мезгилдик таблицасы менен иштөөгө көнүгөсүңөр. Силер менен өткөн сабакта химиялык элементтердин химиялык белгисин кантип жазууга боло тургандыгын көнүгүүлөрдү иштеп, айрымдар менен таанышып өткөнбүз. Силерге үйгө тапшырма катарында химиялык белгилеринин биринчи тамгалары окшош болгон элементтерди мезгилдик таблицадан таап, жазып келүү жана аларды кантип окуш керек экендиги жөнүндө тапшырма үйгө берилген. Анда эмесе азыр силер менен алардын ичинен биринчи тамгасы С тамгасы менен белгиленген кайсыл элементтер бар экендигин азыр силер менен чогуу дагы бир жолу эсибизге салып кайталап көрөлү. Анда бул мисалга көңүл бурсаңар. Элементтердин химиялык белгиси, мисалы, карбониум, көмүртек, кальциум, кальций, купрум, купрум жана хлорум, хлор. Бул элементтердин химиялык белгисин кантип жазганды силер таанышкансыңар. Алардын мезгилдик таблицада алган ордуна көңүл бөлүп, химиялык белгисин карап көргүлө деген тапшырма берилген. Анда силер таблицадан бул элементтерди таап окусаңар, анда билесиңер. Мисалы, көмүртек 6-чы катарда жайгашкан элемент, кальций 20-чы катарда жайгашкан элемент, купрум, жез 29-чы катарда жайгашкан, ошондой эле хлор 17-чы катарда жайгашкан элементтер. Силер өз алдыңарча биринчи тамгасы С тамгасы менен белгиленген башка дагы элементтерди тапканга аракет кылып көрдүңөрбү? Келгиле анда айрымдарын силер менен чогуу дагы карап көрөлү. Мисалы, биринчи тамгасы С менен жазылган бул элементтерди окуп көрөлүк. Мисалы, кобальтум химиялык белгисине көңүл бургула, сезиум, кадмиум жана хромиум. Бул элементтердин мезгилдик таблицада жайгашкан ордун таап, канчанчы катарда жайгашкандыгын өзүңөр үчүн билип алсаңар болот. Мына азыр силер менен биринчи тамгасы С тамгасы менен белгиленген айрым элементтерди гана карап өттүк. Ушул сыяктуу башка элементтерди силер өз алдыңарча издеп таап, аларды таанышып көрсөңөр болот. Мисалы, азыр силер менен химиялык элементтердин белгиси кантип жазылгандыгы жөнүндө сөздөрдү гана айтып жатабыз. Ал эми булардын кантип окуш керек экендиги жөнүндө азыр сөзүбүздү улантсак. Элементтерди кантип окуйбуз? Бул боюнча мен силерге окуу китебиңердин таблицасында берилгендигин жана аны көңүлгө коюп, жаттап келүүгө тапшырмага бердим эле. Келгиле анда бул тапшырманы силер менен чогуу дагы бир жолу көнүгүп иштегенге аракеттенип көрөлү. Мисалы, силер көңүл бурсаңар, элементтерди атоонун бир нече жолдору бар. Мисалы, биринчи жолу алардын латынча аталышы боюнча окусак болот экен. Эсиңерде болсун, элементтердин латынча аталышы боюнча окусак болот. Мисалы, күмүш химиялык белгисин билесиңер, ал окуганда аргентум деп окулат. Силер билесиңер, күмүштүн латынча аты аргентум. Кийинки элементте окуйлу, сымап химиялык белгисин жазганды үйрөнгөнбүз. Бул элементтин латынча окулушу, латынча аталышы гидраргирум. Демек элементти окуганда гидраргирум деп окуйбуз. Ушундай эле жез химиялык белгисин көңүл бургула, ал купрум деп окулат. Анткени анын латынча аталышы купрум. Кийинки элементти карайлы, темир химиялык белгисин көңүл бөлүп жазып алсаңар да болот. Бул феррум деп окулат.
Мына ушул сыяктуу дагы кайсы элементтер латынча аталышы менен окулат болду экен? Силер бул тапшырманы өз алдыңарча үйдөн жана класстан иштеген учурда толуктап жазсаңар болот. Мен силерге азыр 4 гана элементтин латынча аталыштары менен кантип окуларын айтып бердим. Латынча аталышынан башка дагы кандай жолдор менен окусак болот? Анда азыр окуу үйрөнүүнүн экинчи жолу менен таанышалы. Азыр балдар, силер азыркы элементтерди дагы бир жолу кайталап өзүңөрдүн эсиңерге сактап алгыла. Мисалы, күмүш аргентум, сымап гидраргирум, бул купрум, акыркысы феррум деп окулат экен. А мындан башка силер эсиңерде болсун, химиялык элементке туура келүүчү тамга менен да окулат экен. Экинчи ыкмасын дагы бир жолу кайталайын. Химиялык элементке туура келүүчү тамга менен окулат экен. Мисалы, сутек химиялык белгисин билесиңер. H деп окулат деп өткөнбүз. Көмүртек C. Ошондой эле азот N. Жана бир элементти карайлы. Кычкылтек O. Бул элементтер азыр мен силерге кандай окуп берсем, ушундай эле окулат. Тагыраак айтсак, химиялык элементке туура келүүчү тамга менен гана окулат. Мисалы, сутек H деп окулат, демек анын аталышы дагы H деп окусаңар болот. Көмүртек C деп окулат. Азот N деп окулат. Кычкылтек O деп окулат. Булар эсиңерге сактап алдыңарбы? Дагы бир жолу окуйлу. H сутек, C көмүртек, N азот, O кычкылтек. Балдар, силер өз алдыңарча дагы ушундай окулуштагы элементтерди таап, өзүңөр толуктап дептергерге жазганга аракет кылсаңар. Азыр дагы бир эрежеси менен таанышалы. 3-чү ыкмасы бул элементтерди атоодо элементтин аталышына карата дагы окулат экен. Эсиңерде болсун, элементтин аталышына карата окулат. Мисалы, литий химиялык белгисин көрүп турасыңар. Бул элемент литий деп эле окулат. Элементтин аталышы литий деп аталса, окулушу деле элементтин атынан литий деп окулат. Же болбосо калий химиялык белгисин билесиңер, бул деле калий деп окулат. Дагы бир элементти атайлы, бром. Бромдун белгисин билсеңер керек, анын окулушу дагы бром деп эле окулат. Ушундай эле фтор. Фтордуку дагы, мына азыр силер көрүп тургандай, фтор деп гана окулат экен. Мына азыр балдар силер менен химиялык элементтерди кантип окуу керек экендигин билип алдык. Мына ушул 3 эрежеге таянып, силер элементтерди окуганга көнүшүңөр керек. Анда азыр мен силерге мезгилдик таблицадан бир аз кесиндисин же үзүндүсүн алып көрсөтөйүн. Аларды силер өз алдыңарча окуганга аракет кылып көрсөңөр. Анда бул мисалга көңүл бургула. Литий, калий, бром жана фтор. Бул мисалдарды эсиңерге сактап алдыңарбы? Анда келгиле, бул элементтерди болсо чогуу окуйлу. Элементтерди окуйлу. Мен силерге бир нече элементтердин катарын сунуштадым. Бул мезгилдик таблицада жайгашкан элементтердин катары экендигин байкадыңарбы? 13-чү, 14-чү, 15-чү, 16-чы, 17-чи катарда жайгашкан гана элементтерди сунуштап жатам. Анда биринчи элементке көңүл бурсаңар. Бул элемент алюминий деп окулат. Демек бул элементтин аталышына карата окулду. Кийинки элементти окуп көрөлү. Бул элемент силициум деп окулат. Силициум бул латынча аталышы. Демек элементтин латынча аталышы менен окулду. Кийинки элементке көңүл буралы. А бул элемент кантип окулат? P деп окулат. Бул элементтин аталышы элементке туура келүүчү тамга менен окулду. Кийинки элементти окуп көрөлү. Бул элемент S деп окулат. Демек бул элементтин окулушу
элементке туура келүүчү тамга менен окулду. Азыркыдай эле фосфор менен күкүрттүгү окшош экен. P, S деп окулат. Ал эми кийинки элемент кантип окулат? Албетте бул хлор деп гана окулат. Демек бул элементтин аталышына карата гана окулду. Мына ушундай иретте силер колуңарга мезгилдик таблицаны алып, ар бир катарда жайгашкан элементтерди окуганды үйрөнүшүңөр керек. Азыр болсо мезгилдик таблица жөнүндө сөз кылалык. Мезгилдик таблицанын төмөндөгүдөй түрлөрүн силер окуу китептеринен таба аласыңар. Бул мезгилдик таблицанын 18 катардан турган узун формасы. Ушундай эле силердин окуу китебиңерде 8 катардан турган кыска формасында келтирилген. Силер өз алдыңарча окуп үйрөнүү үчүн элементтердин мына ушул кыска формада түзүлгөн таблицасы менен иштөө көбүрөөк ыңгайлуу. Мына ошондуктан силер менен бул таблица менен кантип иштөөгө үйрөнүү үчүн биринчи таблицадагы вертикалдуу жана горизонталдуу жайгашкан элементтердин катары менен биринчи билип алалы. Элементтердин жайгашуусуна карата мезгилдер жана топтор деп экиге бөлүнөт. Азыр силер менен биринчи мезгил деген эмне экендигин жана кандай мезгилдер бар экендигин билип алалы. Анда бул таблицага көңүл бурсаңар. Мезгилдер элементтердин горизонталдуу түрдө жайгашкан катары. Анда силер таблицадагы горизонталдуу жайгашкан элементтердин катарына башынан көңүл буруп көрөлү. Эң биринчи катарды карасаңар, бул бир гана катардан турат. Демек бул биринчи мезгил бир гана катардан тургандыктан кичине мезгил болуп саналат. Ушундай эле иретте кийинкисин карап көрөлү. Экинчи катар ал дагы бир эле катардан турат. Мына ошондуктан экинчи мезгил дагы кичине мезгил болуп саналат. Ушундай эле үчүнчү катарга көңүл бургула. Бул дагы бир эле катардан турат. Ошондуктан үчүнчү мезгил дагы кичине мезгилдерге кирет. Буларды эсиңерге сактап алдыңарбы? Биринчи, экинчи, үчүнчү катарда жалгыздан бирден гана катардан тургандыктан бул биринчи, экинчи, үчүнчү мезгилдер кичине мезгилдер болуп саналат. Ал эми кийинки мезгилдерге көңүл бургулачы? Булар чоң мезгилдер деп аталат. Мисалы, төртүнчү мезгилге көңүл бурсаңар, төрт жана беш деген эки катардан турат. Мына ошондуктан эки катардан тургандыктан бул чоң мезгил деп аталат. Кийинкисин карайлы. Бешинчи мезгилге көңүл бурсаңар, ал дагы эки катардан турат. Алты жана жети. Демек бул дагы эки катардан тургандыктан бешинчи мезгил дагы чоң мезгил деп эсептелинет. Ушундай эле кийинки мезгилди карасаңар, алтынчы мезгил ал дагы 8-9 деген эки катардан турат. Демек ал дагы чоң мезгилге кирет. Ал эми жетинчи мезгилди карагылачы, бул кандай мезгилге кирет? Албетте бул толуп бүтө элек. Мына ошондуктан толуп бүтпөгөн мезгил ал дагы толукталып жаткандыгы жөнүндө билишиңер керек. Азыр силер менен кичине мезгил менен чоң мезгилдин айырмасын билип алдык. Ушундай эле мезгилде дагы бир өзгөчөлүктү байкасаңар болот. Мисалы, бул мисалга көңүл бурсаңар. Лантаноидтер жана актиноидтер деп аталган элементтердин тобу жайгашкан. Булар кайсы жерде жайгашкандыгына мен силерге көңүлүңөрдү бурдурайын. Мисалы, мына лантаноидтер 14 элементтин төмөн жакта жайгашкандыгынын себеби, эгерде катар санына көңүл бурсаңар, бул катар санда 14 элементтин жок экендигин байкап турасыңар. 72-нчи элемент деген номерге өзгөрүп кетти. Анда бул элементтер эмне үчүн бул жерде өзгөрүп кеткендигин мындай түшүнсөк болот. Мезгилдик таблицада лантаноидтер бир эле касиетке ээ окшош элементтер болгондуктан бир эле клетканын ичине батырып жаза албайбыз. Бул элементтерди таблицанын төмөн жагына түшүрүп лантаноидтер деген аталыш менен жазабыз дагы мезгилдик таблицада болсо бир жылдызча менен белгилеп коебуз. Ушундай эле актиноидтер дагы 14 элемент төмөн жагында жайгашылган
Алар 2 жылдызча менен белгиленет дагы, актиноиддер дагы мезгилдик таблицада төмөн жагында түшүрүп жайгаштырылган. Мунасыр силер менен мезгилдик таблицада жайгашкан элементтердин горизонталдуу катары менен таанышып өттүк. Азыр болсо вертикалдуу түрдө жайгашкан катар менен таанышалы. Элементтердин вертикалдуу түрдө жайгашкан катары бул топтор деп аталат. Топтор кандай түрлөргө бөлүнөт жана канча топ бар? Бул суроого азыр силер менен чогуу таблицадан көңүл бөлүп, эсибизге сактап билип алалы. Анда таблицага көңүл бурсаңар. Топтор мезгилдик таблицада вертикалдуу түрдө жайгашкан деп айттым. Мисалы, биринчи топ байкасаңар, эгерде мезгилдер араб сандар менен белгилене турган болсо, топтор рим сандар менен белгиленет. Мисалы, биринчи топ 1 деген рим цифрасы менен көрсөтүлүп турат. Ушундай эле экинчи топ 2 деген рим цифрасы менен белгиленип турат. Бул экинчи топ. Ушундай эле үчүнчү топ, төртүнчү топ, бешинчи топ, алтынчы топ жана жетинчи топ. Ушундай эле сегизинчи топ. Топтор өз ичинен дагы бөлүнөт жардамчы топчолор деп. Мисалы, азыр биринчи топту карап көрөлчү. Биринчи топто негизги топчосу суттек, литий, натрий, калий жана ошондой эле рубидий, цезий, франций элементтери жайгашкан. Бул негизги топчо деп аталат. Ал эми кийинкиси болсо жардамчы топчо болуп саналат. Аларга ушул эле биринчи топто жайгашкан жез, күмүш жана алтын деген элементтер кирет. Байкадыңарбы? Негизги топчодо жайгашкан элементтер кичине мезгилде дагы, чоң мезгилде да жайгашкан. Ал эми жардамчы топчодо жайгашкан элементтер чоң мезгилде гана жайгашкан. Эгер айырмачылыгын билсеңер, анда силер өз алдыңарча башка топтогу негизги жана жардамчы топтун айырмасын биле аласыңар. Азыр болсо силер менен бул суроолорго жооп берип көрөлү. Балдар, силер менен жогоруда топ деген эмне жана мезгил деген эмне? Бул эки түшүнүктүн айырмасын айтып бердим. Бул түшүнүктөрдү силер дагы бир жолу тереңирээк анализдеп түшүнүш үчүн алдыдагы суроого жооп берүүдө ушул эрежелерге таянып аракет кылып жооп берсеңер. Анда суроого көңүл буралы. Суроодо мындай деп аталган: кайсыл элементтер бир топто жайгашкан? Көңүл бурсаңар, анда туура жоопторго көңүл бургула. Биринчиси фосфор, күкүрт жана хлор. Экинчиси фтор, хлор жана бром. Мен окшош 3 элементти сунуштадым биринчи жоопто. Фосфор, күкүрт жана хлор деген элементтерди. Экинчи жоопто фтор, хлор, бром деген элементтерди. Окшоштуктарын байкасаңар керек. Бул жерде хлор, бром, күкүрт, фосфор жана фтор деген элементтер берилди. Бул элементтердин мезгилдик таблицада жайгашкан ордуна көңүл бөлөлчү. Мен силерге жоопту табыш үчүн азыр элементтерди таап көрсөтүп берейин. Мисалы, фосфордун жайгашкан ордун көрүп турасыңар, 14-чү катарда. Күкүрт 16-чы катарда. Хлор 17-чи катарда. Кийинки элементтерди таап берейин. Бром ошондой эле фтор элементтери. Азыр силер жыйынтык чыгаруунун алдында ойлонгула. Мезгил деген элементтердин горизонталдуу жайгашкан катары, ал эми топ деген вертикалдуу түрдө жайгашкан катары. Кананда силер өз алдыңарча жыйынтык чыгардыңарбы? Суроонун максатында болсо, кайсыл элементтер бир топто жайгашкан деп сурап жатат. Силер анда бир топто жайгашкан элементтерди издегенде вертикалдуу түрдө жайгашкан элементтерди табышыңар керек экен. Албетте, туура жооп бул жерде экинчиси фтор, хлор, бром. Бул элементтер вертикалдуу түрдө жайгашкан, топто жайгашкан же болбосо 7-чи топтун негизги топчосунда жайгашкан элементтер. Ал эми фосфор, күкүрт,
Хлор бул горизонталдуу жайгашкандыктан алар бир үчүнчү мезгилде бир эле катарда жайгашкан элементтер деп айтсак болот экен. Мына силер эгер эрежени билсеңер, элементтердин жайгашкан ордун таба алат экенсиңер. Ушундай эле кийинки суроого жооп берип көргүлө. Кайсы жооп туура келбейт? Суроо түшүнүктүүбү? Анда мен силерге бул элементтерди сунуштайын. Гелий, неон, аргон, криптон, ксенон жана радон. Бул элементтер мезгилдик системада кандай жайгашкан? Мен силерге бир нече жоопторду сунуштайм. Силердин максатыңар кайсы жооп туура келбей тургандыгын табышыңар керек. Биринчи жооп. Бул элементтер жардамчы топчодо жайгашкан. Экинчи жооп. Аталган элементтер кичине мезгилде жайгашкан. Үчүнчү жооп. Бул элементтер негизги топчодо жайгашкан. Төртүнчү жооп. Чоң мезгилде жайгашкан. Кана силер бул элементтердин мезгилдик таблицада жайгашкан ордун тапсаңар, анда силер азыркы топ, топчо, мезгил, чоң мезгил жана кичине мезгил деген жогоруда айтылып өтүлгөн 4 эрежеге таянып туруп жыйынтык чыгарсаңар. Анда туура жоопту кабыл алалы, өзүңөрдү жооңор менен салыштырып көргүлө. Туура жооп үчүнчүсү. Булардын бардыгы негизги топчодо жайгашкан. Жардамчы топчодо эмес, кичине мезгилде эмес, чоң мезгилде эмес. Анткени булардын мезгилдик таблицада алган ордуна көңүл буралычы. Байканарбы, бул элементтердин бардыгы чоң мезгилде да бар, кичине мезгилде да бар. Жардамчы топчодо жайгашкан жок, алар негизги топчодо жайгашкан. Ошондуктан туура жооп үчүнчүсү болду. Ушундай эле мезгилдик таблицада дагы бир маанилүү түшүнүк, элементтерди эки топко бөлүүгө болот. Металдар жана метал эместер. Анда азыр силер менен металдардын жана метал эместердин жайгашуусун кантип шарттуу түрдө айырмаласак болот деген суроого жооп алып көрөлү. Ал үчүн силер таблицага көңүл бурсаңар. Таблицага көңүл бурсаңар, 5-чи элемент бор, 85-чи элемент астант элементин таап көрөлү дагы бул элементтердин кесилишин, диагонал сызыгын жүргүзүп көрөлү. Кайталайм, 5-чи элемент бор, 85-чи элемент астатка чейин диагонал сызыгын жүргүзсөк, анда диагонал сызыгынын төмөн жагында жайгашкан элементтерди шарттуу түрдө металдар деп атасак болот. Ал эми диагонал сызыгынын жогору жагындагы негизги топчодо жайгашкан элементтерди метал эместер, ал эми жардамчы топчодосун металдар деп көрсөк болот экен. Мисалы силер бул шарттуу белгиди пайдаланып ар бирине көңүл бурала. Мен азыркы айтып өткөн эреже боюнча метал эместер диагонал сызыгынын жогору жагында негизги топчодо жайгашкан элементтер метал эместер дедим. Мисалы силер көрүп тургандай бор, көмүртек, азот, кычкылтек, фтор. Ушундай эле кийинки элементтерди көрүп турасыңар, кремнийден хлорго чейин. Жана кийинки 3 элементти көрүп турасыңар. Андан кийинки 2 элемент жана астат. Мындан сырткары силер инерттүү газдар азыр эле таанышып өттүк. 8-чи топтун негизги топчосунда жана суутек элементи менен таанышып өттүк. Силер булардын бардыгын санап көрсөңөр, 22 элемент метал эместерге кирет. Ал эми калганы шарттуу түрдө металдар деп эсептелинип келет. Бул классификация бул акыркы эмес, кийинчерээк силер менен элементтерди классификациялоонун жолдору менен дагы тереңирээк карап өтөбүз. Азырынча силер шарттуу түрдө мына ушул 22 элементти метал эмес катарында дептериңерге жазып, эсиңерге сактап алсаңар болот. Ал эми металдар болсо, мына шарттуу түрдө силер көрүп турасыңар түстөрүнөн көпчүлүгү металдар болуп саналат. Келгиле анда бүгүнкү сабакта эмнелерди үйрөндүк? Артка кайрылып көрөлү. Силер менен элементтердин мезгилдик системада алган орду менен таанышып өттүк. Мезгил, кичине мезгил, чоң мезгил деп эки топко бөлүнөрүн билдик. Топ, негизги топчо, жардамчы топчо деп экиге бөлүнөрүн билдик. Ошондой эле металдар жана метал эместер менен таанышып өттүк. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.